Эми меники дайыма ошол жумгалга барганда, мен кичинекей кезим эле, дайыма биздин үйгө келер эле. Мидин келгенде жумгалда мен кыймыл деген активдер көчүп келчү. Анда апам күркүрөтө бозо салар эле. Эми мидикем келгенде, эми өзүңөр билесиңер, эмне деген гана адамдар келбейт. Анын үстүнө менин атам Атай Агунбаев менен кошо Кремльде комуз черткен киши, Токтогул Сатылгановдун эң кенже окуусу болгон. Эми алар келип туруп, ошо үйдө кадимкидей эле концерт болор эле. Анан мидикем ал Токомбаевдин уулуна арналган овчаркасы бар эле, сары. Ошону сөзгө чыгып отуруп алганда, ошол ити дайыма ушу биздин корого ээрчип келер эле. Качан мидикем кеткенде, кошо ээрчип кетер эле. Аалыбай деген атасын да көрүп калдым. Анткени биз бала кезибизде ошо чөмөлө чапчубуз ошол жерден. Эми мидикем жөнүндө, мен үчүн Алыкул менен Мидин экөө эгиз козудай чыгармачылык боюнча. Алыкулдун да 7-8 ырына обон чыгардым, Мидикемдин дагы ырына обон чыгардым. Анан эми бир сөздү баштагым келип атат. Мидикем 100 жылдыгын өттү. Райкан Мидин Байдылда төрөлө бербейт ар жылда, кыргыздын даңкын чыгарган кайрылбойт го миң жылда. Сатира жана лирика сергитет мени бир кыйла, кыргызга нурун чачышкан сатиранын атасы келишпейт эми миң ыйла. Райкан Мидин улуусу кичүүсү болот Байдылда дейт. Райкан Мидин Байдылда төрөлдү экен кай жылда, кыргызга келген бир белек жаралат экен кылымда, төрөлөт качат мындайлар кыргызга түшкөн кайгыда дейт. Алгачкы ырым ошо «Кош сөңкөл» деген ырыны чыгардым. Анткени мидикем акыркы жолу ошо Тулпар Ташка сөңкөлгө барып, «Кош сөңкөл» деген ырын жазып, экинчи жолу сөңкөлдү көргөн жок. Шарпылдап шаңы чыгып, толкуп ташкан жээгинде жайпы түшүп, көбүк чачкан. Ай, сөңкөл, кызыңды унутамбы, калгайып калган калкосмалы баша ташкан, тамшанкан тамашаңдан чыккым келбейт. Тарыхта тагы калган, тагы калган тулпар таштан. Кылаңдай кымыз ичип өмүр сүрсөм, кыз келин аймалашып ойноп күлсөм, суугуңа, ысыгыңа ыраазы элем, жайгыш жан жакаңда жашап жүрсөм. Картайып жетип жашым жеткен кезде, жанымдан жайын тапса, жайын тапсой менин мүрзөм. Жээгиңде турдум, сөңкөл болдум сынап, көйгөлөп көлгүп жаткан сен бир сымап. Сүрөтүң сулуулугуң кубандырды, эзилтип жүрөгүмдү кытыктап. Берилип куштар болуп желеп сага, кээде шат, кээде менин аласана, кайгысыз, ойсуз, муңсуз кайкып учкан кап чиркин каз өрдөгүң болсоң гана. Кайгысыз, ойсуз, муңсуз кайкып учкан кап чиркин каз өрдөгүң болсоң гана. Кош сөңкөл, сен турасың кылым санап. Мелтиреп кадимкиңдей көктү карап, кошсоң көл же келермин, же келбесмин. Болжоштуң айтышкын ата мен өлүп, сен экинчи көрбөсөң да, эскирген сары кагазда, сары кагазда.